Здравствуйте, ребята! Продолжим урок русского языка. Ребята, мы изучаем из раздела грамматики русского языка морфологию. Тема сегодняшнего урока – имя прилагательное. Прилагательное с твердой и мягкой основой. Балдар, орыс тілінің грамматикасынан біз морфология бөлімін оқып жатабыз. Бүгінгі сабақтың темасы сынаточ. Давайте вспомним, что такое морфология. Морфология – это раздел науки о языке, который изучает части речи. Морфология сөздің грамматикалық қасиеттерін ашып, сөздің құрамын, сөз жасауының жолдарын, сөз түркімдерін оқытады. В разделе морфологии мы изучаем и впредь будем изучать две части речи. Это служебные части речи, предлог, союз с частицей. Они не изменяются, не являются членами предложения. Они не имеют самостоятельного лексического значения. Они связывают слова и предложения. Также передают дополнительное значение. Демек, балдар, морфология бөлімінде біз екі чоң сөз түркімдеріні оқуйбыз, жана оқығанбыз. Бұл біріншісі қызматшы сөз түркімдері, предлог, союз, частицалар, қырғыз тілінде байламталар жана бөлікчөлөр. Бұл қызматшы сөз түркімдері өзгөрүлбөйт, сүйлөмгө мүчө емес, лексикалык мааниси жок, сөздөрдү жана сүйлөмдөрдү байланыштырат жана кошумча маани берет. Служебные части речи. Это имя существительное, которым мы многое знаем о них. Они отвечают на вопрос «кто?», «что?». Имя прилагательное. Будем сегодня изучать эти темы, ребята. Глагол. Это отвечает на вопрос «что делать?», «что сделать?». Эту тему мы уже достаточно знаем, проходили. А впредь до конца учебного года мы будем изучать имя числительное, местоимение, наречие. Маани берүүчү сөз түркүмдөрү булар зататооч, ким эмне деген суроого жооп берет. Бул боюнча силерде жетишерлик деңгээлде маалыматыңар бар, балдар. Ал эми сынатооч бул кандай деген суроого жооп берет. Сынатооч жөнүндө бүгүндөн баштап биз маалымат ала баштайбыз. Кийинки сөз түркүмү бул этиш, эмне кылат деген суроого жооп берет. Этиштер боюнча жетишерлик деңгээлде биз маалымат алып окуп чыктык. Ал эми мындан бул жака жыл аягына чейин биз санатооч, ататооч, тактоочтор жөнүндө окуп билим алабыз. Ребята, предметы, которые видите на картинке, давайте определим по форме. Балдар, сүрөттө көрүп турган буюмдарды формасы боюнча аныктайлы. Палка тонкая, мяч круглый, линейка плоская. Правильно, ребята, молодцы. Ребята, чего вы видите на картинках? Теперь определите их по свету. Балдар, сүрөттө көрүп турган нерселердин түсүн аныктагыла. Значит, снег белый, зеленая елка, синее небо. Молодцы. А теперь, ребята, давайте определим предметы по размеру. Балдар, көрүп турган нерселерди өлчөмү боюнча аныктагыла. Домик маленький, мы видим, да? Крупный завод и высокая башня. Ребята, определите эти фрукты и ягоды по вкусу. Балдар, бул мөмө жемиштердин даамын аныктагыла. Вкусное яблоко, сладкий арбуз, горький перец. Молодцы, ребята. Ребята, обратите внимание, из чего сделан крыша дома. А стакан?
И сарай. Из чего построен? Давайте определите. Балдар, үйдүн чатыры эмнеден жасалган? Стакан эмнеден жасалган? Жана сарай эмнеден курулган? Аныктагыла. Крыша металлическая, стакан стеклянный, сарай деревянный. Молодцы, ребята. А теперь, ребята, по картинке определите эти места по назначению. Компьютерный кабинет, продуктовый магазин, швейная фабрика. Молодцы, ребята. Ребята, мы определили предметы по форме, по цвету, по размеру, по вкусу, по материалу и по назначению. Как вы думаете, какие они слова? Как мы можем их называть? Ребята, эти слова мы можем называть именами прилагательными. Балдар, biz нерселердин формасын, дамын, өңү түсүн, өлчөмүн аныктадык. Бул сөздөрдү кандай сөздөр деп айтсак болот? Бул сөздөрдү сынатооч сөздөр деп айтсак болот. Имя прилагательное – это часть речи, которая обозначает признак предмета и отвечают на вопросы какой, какая, какое, какие, чей, чья, чье, чьи. Демек, балдар, заттын белгилерин билдирип кандай деген суроого жооп берген сөздөр сынатооч сөздөр деп аталат. В сочетаниях слов прилагательное ставится в том же роде, падеже и числе, что и имя существительное. Балдар. Сынатооштор, зататооштор менен роддор, жөндөмөлөр жана түрлөр боюнча ээрчишет. Например, дом какой? Дом большой, красивый, высокий. Комната какая? Комната большая, красивая, светлая. Окна какое? Окна большое, красивое, высокое. Дома какие? Дома большие, красивые, высокие. Прежде чем приступить к следующей теме, прилагательной с твердой и мягкой основой, ребята, давайте выполним 68-ю упражнению. Выпишите из текста в один столбик сочетание слов с прилагательными, которые имеют окончание «ой», «эй», «ое», «ая», а в другой с окончаниями «и», «е», «я». Выполнили, ребята, упражнение? Значит, в первом столбике с окончаниями «ой», «эй», «ая», «ое». Прекрасный эпос, сказочная и историческая основа, героическая борьба, замечательное произведение, главное содержание. Во втором столбике прилагательные с окончанием «и», «я», «е». Киргизский народ, древняя легенда, древнее оружие, давняя борьба. Ребята, слушайте внимательно. Прилагательное с твердой и мягкой основой. Если основа твердая, то в мужском роде имеют окончание «ой», «эй». В женском роде «ая», в среднем роде «ое». Если основа мягкая, то в мужском роде имеют окончание «и», в женском роде «я», в среднем роде «е». Демек, балдар, сынатоочтун негизи каткалаң болгон учурда мужской роддогу сөздөргө «ой», «эй», женский роддогу сөздөргө «ая», средний роддогу сөздөргө «ое» мүчөлөрү уланат. Эгерде сынатоочтун уңгусу жумшак болгон учурда
мужской родтогу сөздөргө и, женский родторго я, средний родторго е мүчөлөрү. Ребята, запомните, прилагательные мужского рода на «ой» произносятся с ударением на окончании. Прилагательные на «ы» и с ударением на основе. У прилагательных с мягкой основой и, я, е последние согласные в конце основы произносятся мягко, а у прилагательных с твердой основой «ый», «ой» твердо. Балдар, төмөнкү эреже эсиңерден чыкпасын. Аяғы ой мүчөсү менен аяктаган мужской роддогу сын атооштордо басым ошол ой мүчөсүнө жасалат. Мисалы, дорогой. Ал эми ый, и мүчөсү менен аяктаган мужской роддогу сын атооштордо басым сөздүн уңгусуна жасалат. Мисалы, чистый, домашний. Аягы и, я, е мүчөлөрү менен бүткөн сын атооч сөздөрдө ал мүчөлөрдүн алдынан келген үнсүз табыштар жумшак айтылат. Мисалы, домашний, домашняя, домашнее. Ал эми аягы ой, ый мүчөлөрү менен аяктаган сын атооч сөздөрдө бул мүчөлөрдүн алдынан келген үнсүз табыштар каткалаң айтылат. Мисалы, дорогой, чистый. Домашнее задание. Параграф 16 и 17. Упражнение 64. Из данных слов найдите именно прилагательные и напишите в тетради. Упражнение 70. К выделенным прилагательным подберите синонимы и определите тип основы. Үйгө тапшырма 16 жана 17 параграф 64 көнүгүүдө берилген сөздөрдүн ичинен сын атоошторду таап жазгыла дептериңерге. 70 көнүгүүдө кара менен белгиленген сын атооштордун синонимин таап, алардын негизин аныктагыла. На этом урок окончен. Ребята, в дистанционном обучении будьте активными в WhatsApp уроках. Спасибо всем за внимание. До свидания.